да, бетинен аттырып коет элем дейт. Бунун бетине да жалко го, буга сперма да жалко, вот честно. Для нее и спермы жалко, вот не знаю. Ушуга турган эркектерге атак жана дүнк да, даңк жана дүнк. Өлө дейт. Чын, чын. Ал билет да мени. Вы милая женщина, просто. Ой, Жанара, иди ты помирись, пожалуйста. Кутман күн, кандайсыңар? Эфирге кош келдиңер. Ой, эфирге кош келдиңер дейм да. Мен видео тартам. Ден соолуктарыңар жакшыбы, иштериңер болуп жатабы? Мен Сөйрүктү издеген, мен Сөйрүктү эстеген адам барбы? Сөйрүк 14 күн иштейм деп эсим ооп, уйкудан калып, уктайм, кайра турам, ишке жөнөйм, же видео тарта албайм, же эфирге кире албай сөйрүйүп калдым. Эми кудай кааласа, 2-3 күн эс алыш, акча алдым анан, бирок кыжалат болуп атам. Азыр мен силерге көрсөтөйүнчү. Бир, эки, үч, төрт, беш, алты, 6000 акчам калды. 14 күн уйкудан калып иштеген акчам карызга кетти. Кредит төлөдүм, экинчи албайм кредит. Кредит алганым ушул болсун. Белим бекчейип, көзүм чекчейип иштеп, 6000. Продуктыга барсам, продукты дагы кымбат. Продуктыга барсамбы, барбасамбы деп, акчаны мен карайм, акча мени карайт. И жок, 6000ге монета алмаштырып, донатор болуп, неме, эркектерге белек атып атып, анан WhatsApp сила кылып, WhatsApp силанын жазган сөздөрүн лентама чыгарып, авторитет болуп кетейинби? Азыр ошондой мода экен. Мен дагы эми, кудай кааласа, донатор болом. 6000ден монета алмаштырсаң, беш монета келет. А мага катталгыла, менин видеолорума лайк баскыла, көрөсүңөр. Эми жинди жинди видеолор чыгат, бирок давлениясы барларга мен жооп бере албайм. Отписка болуп, мени блокко тыксаңар болот. Менен котогон 1,5 ай болду бугуну. 1,5 ай, 50 күн. Сен, блядь, 50 күн, 50 күндү эсептеп атасыңбы сен? Эсептейм, 50 күндө канча май расход. Көзүмө көрүнүп, 8 ай менин көзүм көрүнбөйбү? Башыңа сикен, мен жөнүн жөн үйдө отурбадым, мен жөнүн жөн отурбай атканым жок. Сен иште, эркексиң, күчүң бар болсо, апаң жаныңа кет, апаң баксын. Мен апама асыл болуп, а сен бу жерде тапкан акчаң, блядь, 4 жылдан бери кандай акча менен таап атасың сен? Эриңди кудайдын күттү күнү мерге зык Э, бар, жогол, жакпаса кет, бар, эчтеке жеткизе албай. Түбүнөн кесип жепсиң. Э, бар, күн бол. Катын эрине тиктокко эфирге жамандап, соцсетиге жакшы. Э, сенин кандай экениңди бүттүгү билет. Сен кырт жалкоо экениңди, кырт намысы жок көт экениң баардыгы. Сен ойлоп атасыңбы, что эриңди жамандасаң, сага башка бирөөлөр баа берет деп? Э, күн бол, бар. Нихуя. Жок, сен азыр үйүңдү коруганыңа жиним келип кетти. Үйүндү мен нихуя корубайм. Анда эмне коруп атасың? Мен өзүмө тийбей атса, нахуй коеюн мен? Тийбесе, талаш, сура, айт, жолдура. Чындап бир баласы, эч ким, бүттүк айтат мен, сен жалгыз бой эмессиң, сенин чочкодо эриң бар дейт. Эч ким жардам бербейт. Сен кетсең, наоборот, ошо мамлекеттен үй алам го мен. Сенин көтөрөске колуңду, блядь, эмне болуп атасың сен? Сен Сен кет. мен кудайсыңбы сен, эмне? Сен иштебей атасың, сен жалкоосуң. Башына котогум ошондой болгондон барго, кичине мындай ийилип сүйлө, далбашка. Сен ойлоп ийилишиң атасыңбы керек. сен эмнени? Сен нан таппаганча, сен ийилишиң керек, сен. Ажылдаган эби менен, ажылдаган эби менен чеги бар. Көрүп атасың деп мынантип. Ажылдаган Иди нахуй. чеги бар, ажылдаган чеги бар. Э, өзүң Пешенеңе жазып койгон, билесиңби деп. Эмне деп жазып коюптур? Жакшылап ойлоп туруп, өзүңө өзүң карачы. Энең үйүн берсин. Таң аткыча, блядь, Эне- түйүрүп туруп бу жерге. Түйрөбөй эле, сени түйрөтүп туруп, ошо энең жанына Айырып апарып коем. коем. Иди нахуй, бар. Сен Жок. ойлобо энеңди сизген, блядь, энемди сүйлөгүдөй. Сен кимсиң? Эми милиция чакырам да, эми милиция. Кимсиң сен?